Курпак канча болду? Ассалому алейкум, сан уйду канчага алдыңыз? 71 000 болуп тур ушу сан уй. Баласы ургач экен. Канча болду сан уй? Сатылбады дейт мына сан уйда. Баасын болуптур. Ооба, мына козуларды канчадан алдыңыз? Экөөнү 15ке? 7500 сомдон болуптур да. А, жакшы. Мына козуларды 7500дөн алыптыр. Сан уйду канча алдыңыз, ака? Сан канча алдыңыз? Сатылган жок. Канчага сурады базар? 80 миңге сурады дейт, бирок сатылбаптыр. Сиздики канча болду? 65 000 болуптур, кунажын. Кунажы канча болду, тууган? 41 000 болуптур, кызыл кунажын. Канча болду, эже, сан уй? 80 000 болду дейт сан уй. Сан уй канча болду, тууган? Сан уй 63кө сатылды. 63 миңге сатылып тур ушу сан уй. Ооба, торпоктор канчадан болду? Наркысы 19 000, мынасы 30 000 болду дейт. Сан уйду канчага алдыңыз, ака? Канчага сурады базар? 100гө сурады дейт, сатылбаптыр. Торпок канча болду? Сатылбады. Сатылбады дейт, эркек торпок. Канча болду сан уй? 90 000 болду дейт. Сиздики канча болду? Сатылбады. Канчадан сурады базар? Сан уй канча болду, ака? 60. 60 000 болду дейт ушу сан уйда. Салам алейкум, сан уй канча болду? Сатылбады, 82ге берип эдим. 82ге берип эдим дейт. 10 литр сүтү бар дейт мынакей. Желин дагы чоң экен. Мына кунажы канча болду, тууган? 70 000 болду дейт. Баласы менен. Мына уйду канчага алдыңыз? Билбейм. Мына уй канча болду? 55 болду. 55 000 болду дейт. 48 000 болуптур семиз союшка. Канча болду муну? 67 болду. 67 000 болду дейт. Мына кочкор канча болду? 18. Меники биринчи кече. Канча болду? Мына кунажын 50 000 болуптур, союшка семиз. Охо, мына Россиядан келген уйлар ушул. Канчадан болду, тууган, мына уйлар? Канчадан? Сатылбады дейт мына уйларды. Айтып. Симитал. 15 литр сүтү бар. Торпогу ала породасы. 110 000 кеми бар. 110 000 кеми бар дейт. Энеси симметал экен, баласы Ала породасы. Ала-Тоо породасы. Номер жазасың? Номер деп айтып койгула. 772 43 41 46. Болду, үтүп кой, киргизип койгум. Киргизип койгум, кимге киргизип Чоңу дагы бар. Если что, ошо номер. Сатылбады дейт. Канчадан болду торпоктор? Бирөөнүкү дейт. Кайсы ортодосуң? Канчадан болду торпоктор? Билбейт экен, ака. Бул дагы билбейм дейт. Водительдер булар. Ооба, ассалому алейкум. Канча болду кунажын? Сатылбады. Канчага сурады базар? 42 миңге сурады дейт муну кунажынды. Мына торпокту канчага алдыңыз? Эми базарга кирип кетип экен булар, азыр баасы билине элек. Канчадан алдыңыз сан уйларды? Сатылмады, 52ге жана бала. Мына эне баласы 52 миңге кирди дейт. Сиздики канча болду? 52 000 болду. 50 000 болду дейт. Мына сан уй. Козуну канчага алдыңыз, ака? Козу 13 болду. 13. Мына козу 13 000 болуптур. Эки тиштүү козу. Мына торпоктор канчадан болду? Экөө 107 000 болду дейт. Мына 8600дөн болуптур мына козулар. Тегизби? 8600дөн тегиз. Мына торпок канча болду? Билбейт экен. Бердиңби? Калай, бери кара. Ооба, торпоктор канчадан болду, кунажындар? 40 миңден болуп турушу кунажындар. Ооба, канча болду? Салам алейкум, канча калдыңыз муну? Жок, 60 сатпайт. 60 миңге сатпадык дейт. Канча болду, тууган? 50 миң болуптур кунажын. Мына солуктар канчадан алдыңыз? 34. Экөөнү 34 миң алдым дейт. Салам алейкум, кунажын канча болду? 52 миң болуптур кунажын. Союшка семиз. Мына торпок канча болду? Канчага сурады базар? 48 миңге сурады дейт, бирок сатылбаптыр. Мына бука 71 миң сом болуптур. Охо. Мына кой 8 миң болуптур. Козу.